Ассалому алейкум, жалпы мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Ак Кеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы? Бүгүнкү күнгө 1-май, шаршемби, эмгекчилердин эл аралык күнү. Убакыттан пайдаланып, баардык биздин мекендештерди, айрыкча бөтөн жерде жүргөн биздин эмгекчилерди, жумушчуларды баарыны бүгүнкү күнү менен куттуктайбыз. Бүгүнкү майрамдык маанайды бузбай, колдон келишинче жакшы нерселерди айта кетели. Сиздерге, ушул айрыкча бөтөн жерде жүргөн биздин жумушчуларга, ишиңиздерге ийгилик, тапканыңыздарга береке болсун. Баарыбыз аман эсен мекенге кайталы. Бүгүн негизи дем алыш. Көпчүлүк мекендештерибиз азыр дем алышта каяка барсак, эмне кылсак, каяктарда жүрсөк деген суроолорду берет. Албетте, биринчи эле погода кандай, таксыр деп сурайт комментарийди. Погода бүгүн четкий, күн жылуу. Ошондуктан жылуу погодадан пайдаланып, колдон келсе, бала чака менен жакшы жерлерге барып, эс алып, күндү жакшы өткөрүп келсеңиздер болот, туугандар. Айта кетчү нерсе, туугандар, паркта шашлык зоналары иштеп атат. Ошондуктан барып шашлыкка барсаңыздар болот. Андан сырткары парктагы фонтандар иштеп атат. Көп чоң парктардагы фонтандар азыр сонун болуп иштеп турат, ал жерге барсаңыздар болот. Андан сырткары эң эле негизги бүгүнкү 1-майдагы жаңылыктардын бири бул Поклонный горада баягы трофейный техниканын музейи ачылды. Метро Парк Победага барып, азыр учурда Россиянын болуп жаткан жеңиштерин көрсөңүз болот. Ошол жерде баягы Россиянын душмандарынын, Германиядан келген, Америкадан келген, Европа өлкөлөрүнөн келген трофейный техникалары, куралдары коюлган. Барып бир катар ошону дагы көрүп келсеңиздер болот, туугандар. Бирок эске салчу нерсе, азыр учурда жаңы ачылгандыктан, ал жерде өтө адамдар көп, метродо пробкалар, ошону эске алыңыздар. Адам өтө көп. Негизи эле 9-май, 10-майга чейин ал жерде адам көп болот, билесиздер. Техниканын баардык түрлөрү коюлган, Россиянын дагы жетишкендиктери ал жерде көрсөтүлгөн, баардык техникалар, куралдар ошол жерде чагылдырылган. Баары бир катар көрүп келсеңиздер болот. Ошол эле учурда кадимкидей документтериңиздерди ала жүрүңүздөр, колдон келишинче баардыгыны көрсөткөнү даяр болуңуз. Сөзсүз түрдө айта кетчү нерсе, туугандар, коомдук тартипти сактап жүрүңүздөр. Таксисттерге айта турган нерсебиз, парковкалар бесплатный болот, билесиздер. Андан сырткары дагы, туугандар, жакшы бир кабарыбыз бар. Азыр кыргыз самсаны тартканы барабыз. Метро Щелковскаядагы кыргыз самсада болобуз. Эгерде биз ошол жерде сиздер менен жолугушуп калсак, сөзсүз түрдө кайрылсаңыздар, бүгүн майрамдык самсалар бесплатный болот. Лично өзүм ошол жерде болсом, сиздерге колдон келишинче бекер самса алып бергенге аракет кылабыз. Андыктан шансты колдон чыгарбай, бүгүн майрамдык самсаны дагы ошол жерге барып жеп келсеңиздер болот. Эми азыр саат 3кө чейин болсо керек. 3кө чейин ошол жерде жолугушуп калсак, бесплатный самса жеп кетсеңиздер болот, туугандар. Лично Москабардын атынан баарына бесплатный болот, шанстан пайдаланыңыздар. Ушул маалыматты сөзсүз бөлүшүп коюңуздар. Балким, ошол Щелковский жакта жүргөн биздин мекендештерге кандайдыр бир пайдасы тийип калган болсо, ошол жерде бекер самса жеп калат. Андан сырткары негизи эле майрамды жакшы өткөзүңүздөр, туугандар. Бүгүн көпчүлүк үчүн бул өтө чоң майрам, эмгекчилердин, жалпы эле эмгекчилердин майрамы. Кээ бирлер айтышы мүмкүн, эми мусулмандарда эки эле майрам бар деп. Бирок майрамдан сырткары күндөр бар, өзүңүздөр билесиздер: Жеңиш күнү, эмгекчилердин күнү, энелердин күнү, аталардын күнү, эгемендүүлүк күн, калпак күнү дегендейчи. Андыктан негизи эле жакшылык күндөр боло берсин. Үй бүлөңүздөргө тынччылык каалайбыз, тапканыңыздарга береке. Дагы бир жолу бүгүнкү күнүңүздөр кутмандуу болсун. Эгерде дем алыштан пайдаланып чек арага барамын десеңиздер, баягы эле номерлерге кайрылсаңыздар болот. Аман болуңуздар, туугандар. Москвадагы мекендештер, кирди чыкты боюнча границага кыйналган жердештерди бекер ташыган, жолдо полный жардам берген, чек арага до конца өзү барган Толкунбекке чалыңыз. Ак Кемеден десеңиз, полный кошумча чыгымдар, разворот, черный список, өтүп кеткен, жоголгон документтер бекер болот. Машиналар комфорт, ыңгайлуу, жылуу, жумшак барып келесиздер.